Достор, селектор жөнүндө маалымат беремин. Бул селектор деген сайттан биз алтынчы жана базар күндөрү ар 12 саат сайын 5 рубльдан, жаңы алгандар үчүн 5 рубльдан, 10 рубль, алтынчы күнү 10 рубль, базар күнү 10 рубль чыгарып алсак болот. Абсолютно бекер чыгарылат Киви кошелегибизга. Азыр мен сиздерге текшерип беремин кандай чыгарышты. Ал үчүн биз бул селекторге каттала электер болсо, описанияда ссылка аркылуу кирип катталабыз, достор. Регистрация болобуз сөзсүз түрдө, электронный почтабызды жазабыз, пароль коебуз, ошентип катталып киребиз. Дагы бул жактагы турган «Профиль» деген жерден биз ВКонтакте улайбыз. Биз ВКонтакте аркылуу гана бул бонустарды ала алабыз. ВКонтактени ушул жактан уланган, ошондуктан сиздер ушул профилден улайсыздар. Ал эми мен сиздерге азыр бонус алуу боюнча маалымат бере кетсем, учурдагы менин ала турган бонусум 15 рубль. Эртең менен, мисалы, ар 12 саатта 15 рубльдан, алтынчы күнү 30 рубль, базар күнү 30 рубль бекер акча чыгарамын. Себеби эмне үчүн мага 15 рубль? Азыр мен сиздерге түшүндүрүп айтып кетейин. Себеби дегенде, биринчи катталгандарга 5 рубльдан бонус берилет, 5 рубльдан 10 рубль чыгарасыңар. Ал эми ар реферал, 100 реферал топтогон сайын, мына «Еще» деген жерден көрсөтөйүн. «Еще» дегенде мына жердеги «Партнерам» деп турат. Ушу «Партнерам» дегенди басканда силердин реферальный ссылкаңар болуп саналат жана ошондой эле бул кодду жазса, бул жердеги баланска кошулуп, кааласаңар, ставка коюп ойносоңор болот. Ал эми мен ойногонду сунуштабайт элем, буга мен дагы ойнобоймун. Мен сиздерге айта турган тема бул жакта ылдыйраак түшкөнүбүздө мына жерде «Регистрация» деген жер турат. Ушул «Регистрация» деген жер 100 болсо силерде, анда силерге 10 рубльдан төлөй баштайт. Алтынчы күнү, мисалы, эртең менен 10 рубль, кечинде 10 рубль, 20 рубль, базар күнү дагы 20 рубль, общий 40 рубль чыгарсаңар болот. Ал эми дагы 100 адам кошконуңарда, анда силерге дагы 5 рубль кошулуп турат. Мына жерде жазылып турат, окусаңар болот. Азыр кайсы жерде турат? 5 рубльдан кошулуп кете берет да, достор. 100 реферал каттаган сайын 5 рубльдан же 50 реферал беле, азыр ушул жерге жазып коет эле. Биринчи регистрация болуп аткандарга эскерте кетүүчү нерсе: ушул жердеги «Регистрация» деген жер эки адам болмой сайын силер жогорудагы бонустарды чыгара албайсыңар. Азыр ушундай болуп калган, башта андай эмес эле. Азыр ошондой болуп калган, бул жерде эмес экен, тилекке каршы. Азыр мен силерге башка жерден көрсөтүп беремин. В общем, так, короче, достор, ушундай. Мына жердеги менде, мисалы, азыр 285 реферал бар экен. Эгерде 300 болсо, анда мага азыр 15 рубльдан төлөп атабы? Демек, мен 300 кылганда, дагы 15 адам кошсом, мага ар 12 саат сайын 20 рубльдан төлөй баштайт да. В общем, мындай максимальный 50 рубльга чейин жетсеңер болот реферал каттап отуруп. Жок, мен мындай реферал каяктан табам, каттай албайм дегендер, анда силер только эки реферал каттоо жолу менен эле ошо 5 рубльдан алып отурсаңар болот. Бонусту кандай алабыз, достор? Мына «Еще» деген жерге киребиз. «Еще» деген жерге киргенден кийин биз «Free cash» деп турат, ошого киребиз. «Free cash» дегенге кирип, ылдыйраак түшөбүз дагы, биз мына жерде турат, достор. Каждый 100 приглашенный игрок үчүн 5 рубльдан көбөйүп кете берет деп жазылып турат мына жерде, окусаңар болот. Ушул жерде дагы жазылып турат, мына, каждый выходной, суббота, воскресенье бонус ушу баардык адамдар чыгарса болот деп турат. Эми биз эмне кылабыз? Бонус алыш үчүн биз мына жердеги ВКонтакте.com селектор off деп турат, ошого киребиз. ВКонтакте аркылуу биз бул бонустарды чыгарып алабыз. ВКонтактеге киребиз дагы, акыркы постко лайк коебуз, достор. Ошол бир эле лайк койгонубуз үчүн бизге 5 рубль төлөп берет. Эң сонун. Мынакей, ВКонтактеге дагы кирди. Эгерде каттала элек болсоңор, сөзсүз түрдө катталгыла жана ошондой эле акыркы постко лайк коебуз. Мынакей, лайк койдум. Эми кайра назад басып, азыркы селектор деген жерге келебиз дагы, бул жерге биз киви номерибизди жазып, анан кийин «Получить бонус» дегенди басабыз. Мынакей, киви номерибизди жазабыз: 996 773 36 83 73. Киви номериңер дагы сөзсүз түрдө идентификациядан өтүш керек, хотя бы основной тарифке өтүш керек, минимальныйга түшпөйт. Мынакей, пальма дейт, пальмаларды белгилейбиз дагы, андан соң биз «Продолжить» кнопкасын басабыз. Мынакей, успешно деп кетти, 15 рубль успешно деп кетти, вам начислено деп. Ушул жерде турат, кетип атат. Ушул жер 12 сааттан кийин бизге. Азыр болсо ушул акча түшкөн жөнүндө мына сразу маалымат келди. Мынакей, 15 рубль кивиге түштү. Азыр мен дароо эле кивиден дагы көрсөтүп коеюн. Мынакей, киви кошелекке кире, киви кошелекке кирип, пин кодубузду жазып, ичине кирип, азыр мен сиздерге историядан көрсөтүп берем. Реферальный бонустардан топтолгон акчалар чыга бербейт. Качан мындай условиясы аябай неме да, мындай текшерүү өтө катуу жүргүзөт бул селектор сайтында. Депозитке 100 рубль салып, оюн ойноп, ошону көбөйтүп, бирок оюн ойноп атканда реферальный акча түшпөш керек. Рефералдардан өтө кылдаттык менен текшерилет. Ошол 100 рубль салып, мисалы, оюн ойноп көбөйтүп, анан ошол акчаны чыгарсаңар, чыгат акча. Үстүндө 25 деп турат, бул жердеги акча 100 рубльдан баштап чыгат, минималка 100 рубль. Азыр болуп атат, кичине күтөбүз. Мына, кирип калды. Азыр 15 рубль түшкөнүн мен киви кошелегиман историядан көрсөтүп берейин. Аябай загрузка болуп жатат, бизде жакшы тартпай атат. Азыр, мынакей, келди, историядан көрсөтүп берейин мен сиздерге. Мына, история деген жерден аябай загрузка болуп алды го, достор, кечиресиңер, эгерде силерге ыңгайсыздык жаратып, кыжырыңарды кайнатып атса. Мен дагы ушундай загрузка болгондо кыжырым кайнайт, тез тез, тез тез эле иштесе депчи. История деген жерден эми ушунусу дагы ачпай туруп болот. Мына, көрсөтүлдү, баарыңыздар көрдүңүздөр. Мына, азыркы эле түшкөн акча 15 рубль түштү. Ушунун ичин көрсөтсөм, ичин бир жолу көрсөтүп коеюн историядан. Баардыгыңыздар көрдүңүздөр, мына, акча чыгат, эч кандай лохотрон же скам эмес. Ар дайым алтынчы базар күнү бонус алганды адатка айландырыңыздар. Бул деген вообще бекер акча берилип атат. Баарыңыздарга ийгилик, достор. Описанияга сөзсүз түрдө жайгаштырып коем. Мынакей. Описанияга жайыштырып коем жана ошондой эле криптовалюта телеграм канал, WhatsApp группаларга дагы кошулууну каалагандар үчүн описанияга ссылкаларын жайгаштырып коем. Ошондой эле бекер криптовалюта менен иштеп, раздачаларды алып иштеп, акча табам дегендер үчүн дагы жана ошондой эле интернет сайттарда бекер эле үйрөнүп акча табам дегендер үчүн дагы описанияга кошумча раздачаларды, бекер иштердин ссылкаларын калтырамын. Баарыңыздарга ийгилик, достор, рахмат.